Бүгүн президент Садыр Жапаров Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев менен телефон аркылуу сүйлөштү. Бул туурасында президенттин расмий сайтына жайгаштырылды. Телефондогу баарлашуунун жүрүшүндө өлкө башчылары аймактык кызматташуунун актуалдуу маселелери боюнча пикир алмашып, коронавирус инфекциясынын жайылышына каршы күрөшүү, соода, экономикалык жана транспорттук транзиттик чөйрөлөрдө кызматташууну өнүктүрүү боюнча биргеликте чараларды талкуулашты. Ал эми Казак президенти Касым Жомарт Токаевдин расмий сайты эки өлкөнүн президенттери сүйлөшүүсүн кыргыз тарап демилгелегенин жазды. Казак лидери Жапаровду президент болуп шайланышы менен куттуктап, эки тараптуу кызматташтыкты жаңы деңгээлге чыгаруу үчүн биргелешип активдүү иштешүүгө даярдыгын билдирди. Мындан сырткары Садыр Жапаровдун Казакстанга сапары тууралуу сүйлөшүлүп, анын так датасы айтылган жок. Буга чейин Садыр Жапаровдун алгачкы расмий сапары Казакстандан башталарын кошуна өлкөнүн президентинин расмий сайты 11 январда жазган. Бирок вице-премьер министри Равшан Сабиров 25 январда Жапаров чет өлкөдөгү расмий сапарын Орусиядан баштоону пландап жатканын айткан. Мындан улам 26 январда президенттин басма сөз катчысы Галина Байтерек президент Садыр Жапаров алгачкы чет өлкөгө болгон иш сапарын Орусиядан өткөргөнү турат деп билдирген.